Анан жак Маматкери Мисаев жүргүнчүлөрдү ташыган унаа бекетинде 40 жыл иштеген. 1993 жылы менчиктештирүүгө берилген коомду сактап калуу максатында 1500 жакын кызматкерлер үлүшүн чогултуп Манас ачык акционердик коомун түзүшкөн. Арадан 28 жыл өтүп Маматкери Мисаев өз үлүшүн тарттырып жиберип, иштеген документтерин чогулта албай пенсияга чыгууга кыйналып келүүдө. Соцфонд ошолорго төлөп тургандан кийин биз анан ошонун аркылуу пенсия чыгат экенбиз. А булар аны кылбайт, ошо пенсия чыга албайт азыр. Мен азыр 40 жыл стажым бар. Соцфондго акча төлөбөйсүң, ал бул деп 9 жыл стаж берди. Маматкер Мисаев сыяктуу нааразычылыгын билдирген айдоочулар маалымат жыйын курушту. Ошол учурда ишкананын акцияларынын көпчүлүк бөлүгү сатууга коюлуп, миңдей жумушчуга бөлүштүрүлүп берилген. Наразы болуп жаткан акционерлер аларды ишкана жетекчилиги жылдык чогулуштарга чакырбай, атыгүл 20 жылдан ашык убакыттан бери аларга берилчү төлөмдөрүн бербей жатканын айтышат. Дивиденд деген бул 4 капта парлага түшкөн прибыль. Пайда. Ошону акционерлерге бөлүп берет. 10 сом болобу, 5 сом болобу бөлүп берет. Ал эч кандай пенсияга рол ойнобойт. Наразы тарап маселени териштирип берүү суранышы менен тийиштүү тараптарга жана укук коргоо органдарына кайрылышкан. Бирок ал кылыктуу жооп болгон эмес. Манас ачык акционердик коомунда убагында 1500 акционер болгон болсо, азыр 400 чукул акционер бар. Ал эми учурдагы автобекеттин 70% үлүшүнүн ээси аталган Калдар Казакбаев айрым акционерлер туура эмес маалыматтарды таратып жатат деп мурдагы айдоочулардын айткандарын четке какты. Прибылды мындай кимди канча процент? 0,0001 процент, 0,003 процент. Ошондо жөн эле баягы эмнедер биз бергенди эле алып койгон. Ошолор эмнеге биз албайбыз? Эмнеге? Андай заман эмес азыр. Туура түшүнүш керек. Азыр совсем башка замана болуп калды. Наразы болгон ардагер айдоочулар 13 апрелде аталган маселенин үстүндө автобазада жыйын өткөрүшмөкчү. Ал эми автобаза жетекчиси алардын сөзүн угууга даяр экенин билдирди. Акционердик коомго айланган автобазада учурда 200 адам жумуш менен камсыз болгон. 3 гектарга жакын аянтты ээлеген жерде кызмат көрсөтүүчү сервистер, майда дүкөндөр жана азык-түлүк базарлары жайгашкан. Мындан сырткары 10 район аралык жана 3 шаардык маршруттук каттамдар жүрөт. Кылым жана Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал Абад шаары.